Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Биз бүгүн Куршап мал базарындагы малдардын алды сатты баалары кандай экенин билип көрмөкчүбүз. Катачылыктар кетсе, алдын ала кечирим сурайбыз. Туугандар, бул эки бука 40тан деп турат. Эл канча сураганын айтпады. 40 миңден деди экөөнү тең, бирок бир кичинераак түшүп беребиз, жолу бар деп койду. Бул буканы 35 миңден коюп берем деп турат, 35тен ылдыйга берем деди. Эл канча сураганын бул дагы айтпады. 35 000 сом. Бул эки буканы, торпоктарды 30 000 сомдон деди. Эл канча бергенин азыр сурап көрөбүз. Бул букаларды эч ким сураган эмес, азыр кирди. 30дан кеми бар деди. Туугандар, бул 5 айлык торпок, эркек, 36 000 кеми бар деди. 5 айлык экен. Бул өзүнүн саулетинен салыштырмалуу чоң. 5 айлык торпокторду көрсөңүздөр керек, өзү кичине эле болот. Бул породасы чоң бойдон экен. Бул бука 40 000 сом кеми бар деп атат. 40 000 сом кеми бар деп турат. Канча сураганын сурап көрөбүз. 32 берсеңиз алам деп бирөө турат, бербей атат. 34 берди, бербей атат. Туугандар, бул букага 36 000 сом берди, бербей атат, дагы бересиң деп. Өзүңкү болсо эми мына ал. Бул буканы 35 000 дейт, 35 000. Өзү сатат. 35 000 деп турат бул буканы. 23 000ден дейт. 23 000ден ургаачы торпоктор. Туугандар, бул ургаачы торпоктор 28 000ден деп атат. Мына чоңусу 25ке алдым деди, кичинеси 24кө алдым деди. Бул үстүнө кичине берсеңиз, сатып берем деп турат. 35 000 болот, 25 000 берди, бербей атат. Бул ургаачы кунажын торпок 35 000, 35 000 деп атат. Муну дагы канча бергенин айткан жок. Бул үчү тууган уй торпогу, эркек ургаачы торпогу ургаачы, 61 000 берди, бербеди. 61 000 берди, бербеди, 70 000 деп турат. Туугандар, 65 000 кеми бар дейт. Торпогу эркек экен, төртү тууган мал. 65 000 сом кеми бар дейт. Туугандар, бул уй тогузунчу баласы экен жана турган, 70 000 сом дейт. Торпогу эркек, торпогу ургаачы экен. 75 000 кеми бар. Сүтү көргөнүңүздөй жакшы, 10 литр ачык сүтү бар деп атат. Бул уй 50 000 кеми бар дейт. Биринчи баласы экен, торпогу ургаачы, 7-8 литр сүтү бар. Туугандар, бул уй 70 000 кеми бар дейт. Торпогу эркек, 7-8 литр сүтү бар, 10 литрге жазына жатса керек. Торпогу эркек, үчүнчү баласы. Бул унажын биринчи баласы экен, 38 000 дейт. Бир айланып көрсөтөйүн артында. Уй боз, семиз экен, көрөңүз, эти бар. 38 000. Эл 36 000 берди, бербей атам деди. Туугандар, бул уй экинчи баласы экен, баласы эркек, жанында турган 55 000 дейт, наркысы 50 000 дейт. Мында торпогу эркек, экинчи баласы. Азыр артын көрсөтөйүн. Торпоктору жакшы экен, сүттүү уй окшойт. Буну 50 000 деп атат. Көбүрөөк. Эшеги ургач экен, 4000 кеми бар дейт. Кээде Куршап базарына чыгып калат эшектер. Ургачы буле. 1000 сомго бересиңби? Бересиң 1000 сомго? Сура, сура, сура. Кел, балам апарып мингизип. 1000 сомго сурап атат, бербей, 4000 кеми бар деп турат. Бул биринчи баласы экен. Биринчи баласы, 30 000 деле бербей атам деди, 30дан кичине кошсоңор берем дейт. Торпогун эле көрүп атасыңар, биринчи баласы, уйдагы жаш. Бул торпок ургачы 57 000 сом болот. Экинчи баласы, 7-8 литр сүтү бар, өзүңөр көргөндөй. Бунун 60 000 кеми бар, экинчи баласы, торпок ургачы. Сүтү канча бар, або? 5 литр болуш керек. 5 литр сүтү бар дейт. Биз алдык да. Торпок ургачы. Уй көргөнүңүздөй жакшы уй экен. Биринчи баласы, уй чоң уй. Дагы чоңоюп, дагы жонорот.